1-октябрь — эл аралык карылар күнү. Баска 320 тайпасы. Урматтуу биздин сүйүктүү карыялар, аталар жана ак элечектүү апалар, сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Апакемдин күлүп-күлүп басканын, күлкүсү анда күнгө окшошо калганын, үстүндөгү көйнөгү да жоолугу күлгөн сайын улам күлүн ачканын. Атакемдин бар болушун каалаймын, себеби атам менин жашоодогу таалайым. Балдарым деп сенин чачыңа карып, ачык болсун дайым жайнап маанайың. Ырыскыңдын бешиги атаң дешет, бейишиңдин эшиги апаң дешет. Түнөгүңдүн жоктугун атаң ойлоп, жүрөгүңдүн оорусун апаң сезет.